Мисалы, бизнесиңизди өнүктүрүү үчүн 1 миллион сом өлчөмүндө кредит керек. Сизде кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк, ишкананын активи жана жүгүртүүдөгү товар бар. Мунун баары күрөө болуп саналат. Сиздин күрөөнүн рыноктук баасы 1 400 000 сом. Банк аны 700 000 сомго баалады жана ушул суммага кредит бере алат. 1 миллион сом кредит алуу үчүн сизге дагы 300 000 сомдук кошумча күрөө керек. Эми чечим бар. Күрөөнүн жетпеген бөлүгүн Гарантиялык фонд ачык акционердик коому камсыздап бере алат. Банк сизге калган 300 000 сом кредитти Гарантиялык фонддун кепилдиги менен берет. Бул кызматтын акысы жалпы гарантиянын суммасынан 2,5 пайызга барабар. Эгер кредитти 3 жылга чейинки мөөнөттө алып жатсаңыз, 2,5 пайыздык комиссия бир гана жолу алынат. Ал эми кредиттин мөөнөтү 3 жылдан ашканда, комиссия жылына 2 пайыздан алынып турат. Биздин мисалда 300 000 сомго берилген гарантиядан алынуучу комиссия 7,5 миң сомду түзөт. Аны бир гана жолу төлөө менен сиз өзүңүздүн бизнеске керектүү кредитти толук суммада ала аласыз. Мындай финансылык колдоону ала турган потенциалдуу кардарды Гарантиялык фонд өнөктөш банктар менен бирге аныктайт. Банк долбоордун потенциалын баалап, анан кардардын макулдугу менен анын өтүнүчүн гарантия алууга багыттай алат. Фонд өз кезинде кредиттин жалпы суммасынын 50 пайызына чейинки суммага гарантия бере алат, бирок бир гарантиянын суммасы 7 миллион сомдон ашпайт. Ушул тапта Гарантиялык фонд Айыл банк, Кыргызстан банк, Финка банк, Азия банкы жана компаньон банктар менен кызматташууда. Фонд биринчи кезекте айыл чарба продукцияларын өндүрүү жана кайра иштетүү, өндүрүш жана тейлөө тармагында иштеген, экспортко багыт алган ишканаларга гарантия берет. Ошондой эле жашыл экономика багытындагы долбоорлор жана аял ишкерлер приоритетте. Кенен маалымат www.gf.kg сайтында. Сурап билүү телефону: 0312 62 53 74.